2018-жылдын 12 айында мекендештер жана жергиликтүү ишкерлер жалпы эл тарабынан 6,1 миллиард сомго иштер жасалды. Анын ичинен 374 өндүрүш жана кайра иштетүүчү ишканалар, 373 социалдык объектилер оңдолуп, мына кээ бирлери курулду. 170 километрден ашык жол оңдолду. 96 ичүүчү суу түтүктөрү оңдолду. 71 ирригация түтүктөрү жасалган. 8 сел тосмолору курулган. 691 кызмат көрсөтүү боюнча ишканалар ачылган. 4086 жакыр үй бүлөлөргө жана үй шарты оор жарандарга жардам көрсөтүлгөн. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мекендештериме аймактарды өнүктүрүү боюнча мамлекеттик деңгээлдеги демилгелерди колдоп жаткандарына терең ыраазычылык билдирем.